Ачынын аттары. Баштадык, иним, бул жака айда. Ары бери бастырсаң, дагы жогору айдай бересиң, айдай бер. Ары бери бастырганын байкайлы дагы, анан кийин маалыматын баштайлы. Ачынын Тала булагынын башында турабыз. Ачы шаар болуп кетип атат. Мынау трасса те Кара Көлгө жеттиби, жете элекпи? Жок. Асфальт. Ак-Чалууга жетти. Ак Чалууга жетип калыптыр. Ачынын ичи гүлдөп атат, жакшы экен. Мынау атты биз маалыматын баштайлы анда. Ары бери бастыр, иним, кел. Бул аттын жашын, боюн, тегин айта берели. Бери, мыкы, мыкы, бери айда. Ат ээси жанында турат. Кел, иним, аттын маалыматын бере берели. Жашы, бою, теги, баасы? Жашы 2 асый. 2 асый, 5 жаш. Бул өзү чабылып элек, эч кулакка кичине кичине чабылып, жайында кичине багылып турду. Суу элек деле. Үкам апа бир эки жолу салып көрүптүр улакка. Жакшы эле. Жакшыбы? Эми муну тарбиялап, үйрөтүп чабыш керек. Бул өзү ого жестемен келген, жестем бейлеринин уруктары жакшы деп, бул жазда көтөрөм эле. Ушул ачыдан элеби? Ооба, бизге кичине энчилеп берди эле, бересеси бар эле да. Жашырагын алдык эле. Түбү ачын эле аты. Ооба. Ачыга барып тегин сурап алыпсың, дакан эмес бекен дегендерге кандай дейсиз? Эми мунун энесин точно билем ака, дакан деп. Энеси жакшы бир көк ат бар эле, ошонун кыздарынын балдары бул. Анан атасын ушу Өзбекстанга атасы ям чоң ат эле да, атасынын мүчөсү бар да, мен бир көргөм атасын. Буттары шибер болуп кеткен кийинчи атасы. Анан бирөө бир өзбек алып, жакшы пулга Өзбекстанга саткан экен, ошого кеткен экен. Ал атты неме кылсам, ошо Көк Алма жактан келген деп ошентип атышат эле. Түбү? Точно билбейм кайсы аттын экенин. Жакшы экен. Анан мунун бойлуу экен, бою канча эми? Бою эми өлчөдүм деле, көргөндөр 1,70 деп атат го. Мындан ашып ками 1,70 да ака. Жакшы экен. Буту кол ден соолугу жакшыбы, иним? 1,70тен жогору. Короолугу, жеп ичкени таза эми, ден соолугу айыбы болсо, эмне жеринде айыбы бар деп эле айтам. Жакшы экен. Баасы канча, иним? Баасын, ака, жакыны 500 деп атам мунучу. Жакшы экен. Телефон номурду айталы. +996. 707 менен. 707. 54. 54. 05. 05. 44. 44. Ушул номерде WhatsApp'та барбы? WhatsApp бар. Прямойдо барбы? Түз чалууда барбы? Ооба. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын. Мыкы улакчы. Бою бойлуу экен бирок. Канча экенин билбейм го, бирок бойлуу экен. Мына бул кабагы, жагы чоң ат экен. Маңдайы, омуроосу, туяктары. Оозун ачтырабы экен? Ачтырабы? Үстүндө азыр жок, эми чыгып тур. Асты жагы. Астын аччы. Асты мына. Үстүндө жок экен, э? Ням эле. Кичине чыгып тур эки жагынан тең. Жашат экен да бул. Мына туяктары. Арт жактары. Кабырга капшыт, бели, бели да узун экен. Нары кайдачы, мыкы? Артын көрсөтөлү. Анан кайрып көрсөтүп атасың да, мыкы. Бурап тегеретип көрсөтөр. Чаткаган байкасаңыздар болот. Болду, кайта бер. Тегерет, аттын оозун оң жакка, сол жакка кылып, анан кагып коесуң. Башкарганга дагы жакшы экен, көрүп атасыңар. Эми калганын өзүңүздөр да келип көрүп, минип, туура келсе баалашып ала бересиздер. Мына ушул тоо таштын арасында жүргөн аттарыбыздан экен. Болду, бери кайт, мыкы. Болду, жарайт.